بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم урматтуу жамаалар. Бүгүнкү жума күнүңүздөр мубарак күн болсун. Алхамдулилля, мына бул үстүбүздөгү ай шабан айы болуп атат. Бүгүн, иншалла, 4-шабан айы. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ушул шабан айынын биринчи күнүнөн баштап күндүгү эсептеп, бүгүн бири болду, эртеси экиси болду, үчү болду деп эсептеп турат эле. Себеби Рамазанга даяргерлик көрүш үчүн. Эсептеп толук, анан кийин 29 күн, 30 күн болгондон кийин, анан эртеси орозо, Рамазан айы орозо кармайт эле. Ал дегени бул шабан айы Рамазан айга даяргерлик көрүү айы. Бирок бул айда деле өтө таат ибадат кылуу көп сооптор болот. Бул жөнүндө пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам кандай хадистер эткен, ошого бир көңүл бурайлык. عن النبي صلى الله عليه وسلم: من صام أول خميس من شعبان وآخر خميس منه كان حقا على الله يدخله الجنة. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: ким ушу шабан айынын алгачкы жумасында орозо кармаса жана акыркы жумасында орозо кармаса, сөзсүз аны Алла Таала бейишке киргизет. وقال عائشة رضي الله عنها: كان أحب الشهور إلى النبي صلى الله عليه وسلم شعبان. Айша энебиз айтат: бул ушу 12 айдын ичиндеги эң бир жакшы көргөн ай пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга ушул шабан айы эле. Себеби ушу шабан айы менен даярданып, орозого кирип кетет. Шунун үчүн ушул шабан айын өтө бир жакшы көрөт эле. Жана айткан пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: шабану жуннату минан нар. Бул шабан айы дозокко калкан болот. Ким эрте кыямат күнүдө мени менен ачык жүзү ачык болуп, үммөтүм катары болуп жолугууну кааласа, эч болбогондо ушул шабан айдан 3 күн орозо кармап койсун дейт. Жана айткан пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: бул шабан менин айым дейт, Рамазан үммөттөрүмдүн айы. Бул шабан айы мукаффират, ошол былтыркы өткөн орозо айдан бери ушул шабан айга чейин канча күнөө кылган болсок, ушу шабан айында жаңы айтылган орозолор кармасак, ошол күнөөлөр тазаланып, биз таза абалда Рамазан айга кирип кетет экенбиз. Анан Рамазан айы болсо мутаххир, эң бир тазалоочу ай. Рамазан айында орозо кармагандан кийин ал адам күнөөдөн таптаза болуп чыгып кетет экен. Усамат ибн Зайд айтат: я Расулаллах, мен сизди дайым эле көрүп жүрөм, шабан айында өтө орозону көп кармайсыз, бирок башка айларда мындай ай орозону көп кармабайсыз го, неге мындай дегенде, пайгамбар саллаллаху айтты: бул шабан айы ушундай ай, мунун фазилаттарынан, мунун кереметтеринен, мунун артыкчалыктарынан көп адамдар гафлетте калат, билбей калат. Себеби шабан айынын алдында ражаб келет, шабан айынын артында Рамазан келет. Ражаб менен Рамазан менен болуп, шабан айы гафлетте калып кетпейлик деп, ушул шабан айда мен көп сак болуп туруп, көп орозо кармаймын деди. Жана ушул шабан айында биздин бүт амалдарыбыз Аллах Тааланын астына көрсөтүлүнөт, чыгарылат. Мен ушул шабан айды орозо кармап, ибадат менен өткөрөмүн, себеби Аллах Тааланын алдында менин ибадаттарым, орозолорум накталай түздөнсүз барышыны каалаймын деди. Демек, ушул шабан айында биз канча ибадат кылсак, ошол ибадаттарыбыз Аллах Тааланын астына түзмө түз жетип турат экен. Эми албетте, Аллах Таала бизди түнү күнү. Каерде болсок, көрүп турат, амалыбызды билип турат. Бирок периштелер ошол күнү Рамазан айындагы болгон амалдарды күнүнө күндөй кылып туруп жеткирип, мындайча айтканда, ошол бендени мактап, мына бендең ушундай кылып атат деп мактоо жолу менен жеткизип турат экен Алла Таалага. Анас разыллаху анху айтат: Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдан сурадык ан афзали сиям. Бул Шабан айында орозо кармаш эмне себептен мындай афзалдыгы бар, улуулугу бар десек, айтты: фақала сияму шабан тазиман ли Рамазан. Себеби Шабан айында орозо кармоо бул Рамазанды улуулоо үчүн, улуулаш үчүн кармалып атат. Шабан айында биз орозо кармайбыз, бирок ошо Рамазан күтүп алыш үчүн кармайбыз. Рамазан эң бир улуу ай, ошондуктан бул Шабан айында орозо кармаш улуу, эң бир өзгөчө күндөр болот деди. Жана айтты: накку абданакум бисами шабан. Силер денеңерди ушу Шабан айында орозо кармап тазалап алгыла, себеби мындан кийин Рамазан айы келет. Рамазан айында денеңердин кири менен, күнөөсү менен киргендигиңер жакшы эмес. Шабан айында орозо кармасаңар, күнөөдөн тазаланып туруп, анан Рамазан айга кирип барасыңар, себеби Рамазан ай эң бир улуу ай, улуу жерге таза болуп кирген жакшы деди. Кайсы бир бенде ушу Шабан айда 3 күн орозо кармап туруп, анан Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга ооз ачардан мурда бир канча жолу салаватторду айтып, өзүгө көнүгүш кылып алса, Алла Таала анын баардык күнөөлөрүн кечирет, обалы күнөөлөрүн да, кийин күнөөлөрүн да кечирет. Жана Жибрил алейхисалам мага кабар кылды дейт: инналлаха таала яфтаху фи хаза шахр рахма. Ушул Шабан айында Алла Таала Жибрил алейхисаламга буйрат, Алла Тааланын рахмат эшиктеринен 300 эшик ачылат деди ушу Шабан айында. Кыскасы, рахмат эшиктери ушул Шабан айдан ачылып баштайт экен. Ошону менен Рамазан бүткүчө ошол эшиктер ачык турат экен. Жана сурашты: атадруна лима сумия Шабан? Бул айды Шабан деп аташлыгынын себебин билесиңерби деди. Саабалар айтышты: жок, Алла, Расулулла билет, биз билбейбиз дешти. Ошондо Пайгамбарыбыз айтты: себеби бул айда өтө өтө көп жакшылыктар, Алланын рахматы түшөт деди, бутак бутак болуп түшөт деди. Шабан деген ташаубтан алынган, ташауб дегени өтө көп бутактап түшүшү айтат да. Ошол өтө рахмат бутакталып, тамырлап көп түшкөндүгү үчүн Шабан деп ат коюлду бул айга деди. Ани Неби саллаллаху алейхи фазлу ражаба ала саири шухур ка фазлил Кур'ан ала саири калам. Ражаб айынын артыкчалыгы башка айларга караганда, Кур'ан Алла Тааланын сөзү. Алла Тааланын сөзү башка сөздөрдөн канча артыкчылыгы болсо, Шабан айы башка айларга караганда ошончолук артыкчылыгы бар деди. Фазлу Шабан ала саири шухур. Ражаб айы. Ражаб айынын артыкчылыгы башка айлардан. Курандын артыкчылыгы башка сөздөргө караганда. Башка сөздөргө караганда Алланын сөзү канча артыкчылыгы болсо, Ражаб айы башка айларга караганда ошончолук артыкчылыгы бар. А Шабан айынын артыкчылыгычы башка айларга караганда? Кафазили ала сайрил анбия. Мисалы, 124 пайгамбар өткөн болсо, 124 миң пайгамбар өткөн болсо, ошолордун ичинде эң бир артыкчасы биздин Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам. Ошо Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам 124 миң пайгамбардын ичинен артыкча афзел болгонудай, бул Шабан айы башка айларга караганда ошондой артыкчылыгы бар деди. Ва фазл Рамазан ала сайри шухур ка фазлили ала халқи. Эми Рамазан айынын артыкчылыгы башка айларга караганда, Аллах Таала өзүнүн махлуктарга караганда, жараткан нерселерге караганда канча улуу, канча артыкчылыгы болсо, Рамазан айынын башка айларга ошончолук артыкчылыгы бар. Мына ушул Ражаб, Шабан, Рамазан 12 айдын ичинде эң бир улуу айлар экен. Ушул айларды орозо кармап, Ибадат кылып чыксак, иншалла таала, ошондой көп соопторго ээ болот экенбиз. Жана айткан бир риваятта пайгамбар саллаллаху айткан: ким шабан айда эч болбосо бир күн орозо кармаса, Аллах таала анын денесини дозок отудан тосот, дозок оту анын денесин күйгүзө албайт. Кыямат күнү болгондо бейиште Юсуф алейхисаламдын кошунусу болот. Аллах таала ага Айып алейхисаламдын сообундай сооп берет. Мына Айып алейхисалам 18 жыл денеси курт жеп, жара болуп, эзилип жаткан, ошого сабыр кылып, ибадатын үзгөн эмес. Албетте, андай ибадатка өтө сооптор көп болот. Ошондой сооп берилет деди. Жана Давуд алейхисалам сообундай сооптор берилет деди. Эгер шу шабан айын толук орозо кармап, орозо менен өткөрсө, Аллах таала анда андай адамдын жан чыгышыны өтө бир жеңил кылып коет. Көргө барганда көрү нурдай жарык турат. Мүнкар накир келгенде суроолоруна оңойлук менен жооп бере турган болот. Аллах таала кыямат күнү анын денесини жаап коет. Кыямат күнү, албетте, баардык адамдар жалаңач жүрөт. Бирок ушул шабан айда орозо кармагандар денеси кийим менен жүрөт дейт да. Ан Аби Хурайрата عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: جاءني جبرائيل ليلة النصف من شعبان وقال: يا محمد، ارفع رأسك إلى السماء. Жабрил алейхисалам пайгамбар саллаллаху алейхи келип туруп, ушул шабан айынын 15-түнү: «Я Мухаммад, башыңды асманга бир көтөрүп карачы», — деди. Пайгамбар ушундай көтөрүп башын карап туруп, асманга каратып туруп, «Бул кандай түн?» деп сурады. Жибрил алейхисалам айтты: «Бул ушундай түн болот», — деди. «Аллах таала ушу бүгүн 700 эшикти, рахмат эшиктерин ачып койгон сенин үмүттөрүң үчүн. Бул түнү Аллах таала үмүттөрүңдүн баардыгынын күнөөсүн кечирет. Бирок ширк келтиргендердин күнөөсү кечирилбейт. Сыйкырчы менен иштеген адамдын күнөөсү кечирилбейт. Төлгө чалып жүргөндөрдүн күнөөсү кечирилбейт. Зина кылып жүргөн адамдын күнөөсү кечирилбейт. Же дайым арақ ичип жүргөн адамдын күнөөсү кечирилбейт. Калган баардык адамдардын кандай күнөөсү болсо да, күнөөсү кечирилет», — деди. Анан ошол түнү, шабан айынын 15-түнү, Аллах таала да бенделерге кайрылып туруп, ошол канча бенде ошол күнү орозо кармап, ибадат кыла турган болсо, баардыгынын күнөөсү кечирилет. Бирок мушахиндики кечирилбейт. Мушахин деп бири бириге кек сактагандардын. Бул кек сакташ бирөөгө, бул өтө жаман нерсе. Кеги бар адамдын дини жок деген хадис да бар. Кек сактабаш керек. Кеги бар адам күнөөсү кечирилбейт деди. Ана бул күнү ушундай улуу күн, ошол күндүн улуулугунан пайдаланып, биз жүрөктөрүбүздү тазалап алышыбыз керек. Бирөөгө кызганбай, көрөлбөстүк кылбай, кек сактабай, ушак айым айтпай, өзүбүздү тазалап алышыбыз керек экен да. Ошондуктан пайгамбар саллаллаху алейхи айтат: ошол шабан айынын 15-күнү болгондо силер түндө туруп намаз окугула. Ошол күнү күндүз болгондо орозо кармагыла. Себеби Аллах таала бенделерге карап ушинтип айтат: бүгүн бул түн кечирим суроочулар болсо, кандай күнөөлөр болсо да, мен кечиремин. Бүгүн шифа талап кылуучу адамдар болсо, ооруп аткан адамдар болуп, оорусуна шифа талап кылса, шифа беремин. Бүгүн кедей болуп, кыйналып, курсагы тойбой, үстү бүтүн болбой жүргөн адамдар болсо, ырыс сураса, кененчилик сураса, кененчилик беремин. Ушинтип таң аткыча ушундай сөздөрдү Аллах таала бенделерге кайрылып чыгат. Мына ошол түнү иншалла кандай тилегибиз болсо, кандай дуа кыла турган болсок, ошол түнү дуа кылып алышыбыз керек. Кала берсе, ошол түнү жиндер, куштар, жыркычтар, деңиздеги балыктар деле орозо кармайт экен да ошо 15-күнү. Ошол себептен ошо айбандар, акылы жок, эси жок айбандар орозо кармагандан кийин, ошондой орозону кармаганга биз иншалла татыктуураакпыз. Жана пайгамбарыбыз айткан: ошол түнү ким уктабай ибадат кылып чыкса, Күндүз күнү орозо кармап өткөрсө, шабан айында адамдардын жүрөгү өлгөн убакта да мунун жүрөгү өлбөйт дейт. Албетте, адам өлгөндөн кийин жүрөгү токтоп калат. Ошол убакта ушундай ибадат менен өткөн адамдардын жүрөгү токтобой, мындайча айтканда, тирүүдөй көрүп, сезип, байкап тура берет экен да бул дүйнөнү. Жибрил алейхисалам ошол түнү пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга келип айтты: «Бүгүн бараат түнү, – деди, – я Мухаммад, колуңдан келишинче тырышып туруп, аракет кылып туруп, ибадатын кылып калгын», – деди. Себеби бул түнү кандай муктаждык болсо, Аллах Таала муктажыңды ачат деди. Жана экинчи жолу келип айтты ошол күнү: «Я Мухаммад, башшир умматака фа инналлаха таала гафара ли жами умматика». Сен үммөттөрүңө ушундай бир сүйүнчүлөгүн: ушу бүгүн үммөттөрүңдүн баардык күнөөсү кечирилет деди. Бирок ширк келтирсе, ширк келтирген адамдын күнөөсү кечирилбейт. Анан дагы: «Башыңды бир көтөр, – деди, – асманга карап», – деди. Ушундай башын көтөрүп караса, асман эшиктер бүт ачык экен. Асмандан ушундай Алланын рахматтары жаап түшүп аткан экен. Албетте, бул сыр, бул керемет пайгамбарларга көрүнөт, биздерге көрүнбөйт, биз билбейбиз аны. Анан асмандардын эшиги бүт ачылып, биринчи асман эшигинде бир периште ушундай элге карап үн кылат экен: «Туба лиман ракаа фи хазил лайла». Шу түнү ким рүкү кылган болсо, намаз окуп атып, ошондой адамга жакшылык болсун эки дүйнөдө деп патасын берет экен. Экинчи асманда бир периште дуа кылып атат экен: «Ушул түн жакшы болсун, ким ушул түнү башын жерге коюп садака кылып аткан болсо, ошондой адамга эки дүйнөнүн жакшылыгы болсун», – деп дуа кылат экен. Үчүнчү асманда да бир периште бул дуа кылат экен: «Туба лиман даа фи хазил лайла». Ким ушул түнү алаканын ачып дуа кылып аткан болсо, дүйнөнүн, акыреттин жакшылыктарын сурап, ага да эки дүйнөнүн жакшылыгы болсун деп дуа кылат экен. Төртүнчү эшикте бир периште дуа кылып атат экен: «Ман бака мин хашатилла». Ким ушул түнү Алла Тааланын азаптарынан коркуп, кыяматтан коркуп, көздөн жаш агызса, ошондой адамга да эки дүйнөнүн жакшылыгы болсун деп дуа кылат экен. Бешинчи эшикте да бир периште дуа кылат экен: «Лиман амила хайран мин хазил лайла». Ушул түнү ким жакшылык иш кылса, кайыр ихсан кылса, кайыр садака кылса, ага да эки дүйнөнүн жакшылыгы болсун деп бешинчи кат асмандагы периште дуа кылып отурган экен. Алтынчы асманда да бир периште дуа кылат экен: «Хал мин саилин фаюта суалаху». Эч бир тилегини тилей турган адам барбы, ошонун тилеги кабыл болсун. Ошол күнү ким Алла Тааладанбы, акыреттин максатыда, дүйнөнүн максаты, кандай тилек кылса, кабыл болот экен. Жетинчи эшикте да бир периште ушинтип дуа кылат экен: шу бүгүн, ушул түн ким Алла Тааладан кечирим сураса, буга да жакшылык болсун, Алла Таала күнөөсүн кечирсин деп. Кыскасы, жети кат асмандын баарында бир периште ошол күнгү адамдардын, ибадат кылган адамдар үчүн жакшы дуаларны кылып, баталарны берип аткан болот экен да. Кала фи равзатил афкар Мара Иса ибн Марьям алейхиссалам ала жабалин фараа фихи сахратан. Иса алейхиссалам бир тоодо сапар кылып кетип атып, ошо тоолордун бир үңкүрүндө, бир өтө бир жеринде бир өтө бир жакшынакай топ томолок аппапак ташты көрдү. Мындай жакшынакай таш экен, атайлап жасап койгондой таш экен деп таң калып отурганда, Алла Таала вахий кылып айтты: «Мындан да таң калуучураагына көрүүнү каалайсыңбы?» – деди. Иса алейхисалам: «Ооба, мындан да таң калуучу нерсе барбы?» – дегенде, кийин Алла Таала: «Ооба», – деди. Ошол замат ошол тоголок таш жарылды, ичинен бир киши чыкты. Колунда жашыл көгөрүп турган таягы бар экен. Ошол таягында бутагында бир баш жүзүм пышып турат экен, кыпкызыл болуп. Ошол киши айтты: «Мына бул жүзүм менин рызкым», — деди. «Күндө бир жолу ушу бир баш жүзүм пышат», — деди. «Мен ушул жүзүмдү жеп оозум жабам, ушул жүзүмдү жеп оозумду ачам», — деди. «Ушул жерде ибадат кылып жатамын», — деди. Анан Иса алейхисалам сурады: «Канча жылдан бери, канча күндөн бери сен ушул жерде жатасың?» — дегенде, ал: «400 жылдан бери мен ушу таштын ичинде ибадат менен жатамын», — деди. Анан Иса алейхисалам айтты: «Я Раб, я Раббим, ушу махлуктарыңдын арасында, бенделердин арасында мындан да өзүңө жакын, мындан да улуураак бендең болбосо керек», — дегенде, Аллах Таала айтты: «Туура», — деди. «Бул өтө ибадатты жакшы кылып атат, бирок акыры замандын пайгамбары чыгат, анын үммөттөрү бар. Эгер ушу шабан айында, ушул шабан айынын 15-түнү, Бараат түнү туруп алып эки рекет намаз окуса, ошол эки рекет окуган намазы ушул кишинин 400 жыл ибадат кылганынан афзалыраак», — деди. Мына булар баардыгы бизге пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын урматынан ушундай сооптор ваада кылып берилип атат. Ошол күнү эч болбогондо эки рекет намаз окуп алсак, иншалла, мурдагы бенделердин 400 жыл ибадат кылгандан да артыгыраак сооп берет экен бизге, иншалла. من صلى ليلة النصف من شعبان 12 ركعة. Пайгамбар саллаллаху алейхи айтат: ким ошол шабан айынын 15-түнү 12 рекет намаз окуса, ар бир рекетке Фатиха сүрөсүнү бир жолу окуп, Кул хуваллаху ахадты 10 жолу окуса, анын баардык күнөөлөрү кечирилип, өмүргө да береке берет экен, өмүрү да узарат экен. Мына, иншалла, бүгүн төртүнчү күнү болсо, шабан айынын 15-и болгондо эсептеп туруп, жоготпой, эстен чыгарбай, ошол түнү эч болбогондо эки рекет намаз окуп калышыбыз керек. Ошол эки рекет намазда биринчи рекетиге да Фатиханы окуп, андан кийин 11 жолу Кул ахад окуп, ушинтип эки рекет окуп, акырында истигфар айтып, пайгамбарга салават айтып жатсак, ушундай бүт күнөөлөрү кечирилип, иншалла, өмүргө да Алла Таала береке берип, өмүрү да узун болот экен. وقال عرفة وأخفى ليلة القدر لأنها ليلة الرحمة. Алла Таала өзү негизи ушундай төрт түндө өзүнүн рахматтарын ачып коюп, рахматтарын төгөт жерге дейт. Биринчиси ушу шабан айынын 15-түнү, өтө рахмат көп түшөт экен Алла Тааладан. Экинчиси Лайлатул Фитр, орозо айт түнү. Үчүнчүсү Курбан айт түнү. Бирок төртүнчүсү Кадыр түнү. Кадыр түнүнү муну Алла Таала жашырып койду. Кайсы түнү экендигин эч ким билбейт. Азыр биз божомолдоп 27- орозодо болот дейбиз. Бирок ал жашырын. Ким, мисалы, чыныгы Кадыр түнүнү табамын десе, акыркы 10 күнү күндө туруш керек. Ошондо табат. Анан жума күнү да бир убакыт бар, ошол убакытта кандай дуа кылса, дуасы кабыл болот. Бул да жашырын. Ошо жума күнү көбүнчө ушу асырдан шамга чейин болгон убакытта дейт. Кандай дуа кылса, дуасы кабыл болот. Кадыр түнү менен жума күнүнүн убакыттарын Алла Таала жашырып койду. Себеби булар өтө эле бир улуу сооп берилет. Адамдар, мисалы, бир Кадыр түнүнү паланчы күнү болот деп, ошол күнү эле турат да, башка күнү турбай коет. Ошон үчүн бир ай турсун же 10 ай турсун, 10 күн турсун деп жашырып койду. Ошол кадырын табамын деп акыркы жума күнү тура берсе, иншалла, ошол немени, сырды табат дагы, баардык ошол соопторго ээ болот. Ошол себептен жашырып койду дейт да. Ошондой эле. Үч нерсени үч нерсеге жашырган. Алла Таала ыраазылыгыны таат ибадатка жашырган. Биз таат ибадат кыла берсек, Алланын ыраазылыгын табабыз. Ошон үчүн эч бир таат ибадатты биз кордобой, кемситпей ибадат кыла беришибиз керек. Кала берсе, мисалы, бир мусулман менен көрүшкөндө жылмайып, салам айтып, кабаңды ачып өтүп кетсең, ушул деле сооп. Мүмкүн, Алланын ыраазылыгы ушунда болуп калат дейт да. Ачууну күнөөгө койду. Биз күнөө кылсак, Алланын ачуусу келет. Бирок кайсы күнөө экендигин билбейбиз. Ошондуктан күнөө кандай болсо да, кичине болсо да, чоң болсо да, өзүңөр сактагыла. Бир кичинекей күнөөнү тоготпой кылып коебуз. Мүмкүн, ошондо Алла Тааланын ачуусу келип калат. Алланын ачуусу келгенден кийин болду, ал башка адам эчтеке жарабай калат. Ошон үчүн күнөөдөн аябай сак болушубуз керек. А валиликти Алла Таала өзүгө вали кылып, оолуя кылып койгон бенделерди элдин арасында жашырып койду. Элдин арасында сөзсүз оолуялар бар. Мүмкүн, ушул жерде отурган адамдардын ичинде оолуя бардыр. Муну эч ким билбейт, бир Аллах билет. Ошон үчүн мусулман адамды такыр биз кордобойлук, кемситпейлик. Бир эле ошо бир кемситкен адам, биз кордогон адам оолуя болуп калса, анда биз аркага кете беребиз. Ошон үчүн мусулман болдубу, бир туугандай билип, өзүнөн артык билип жүрүшүбүз керек. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين وسلام على من اتبع الهدى. Аллах Таала ушул окулган мавзуларды жүрөккө сиңүүчү, пайда келтирүүчү мавзулардан кылып, Аллах Таала ушу баардыгыбызга ушул сооп иштерди жасоого ийгилик берип, күнөө иштен коркууга Алла Таала өзү коркуу берип, жүрөгүбүзгө баардыгыбызды ушул бир туугандай кылып, мээримдүү, акыбеттүү, ырайымдуу кылып, бири бирибизди урмат сыйлап жүрө турган, бири бирибизди кордош, кемситиштен сактаган бенделерден кылууну Аллах Тааладан сурап кетебиз. Аллаху акбар.